Кана, бисмилля, туугандар, эми мына мейдирдин астын тартайын мына. Телефон жок. Түп түз турат мына. Экран сындырып алдым эле. Камчы түз турат. 1,70 ровно экен да бул, э? 1,70тен сәл, бир Бираз 71 плюсу менен экен. 1,70ке жок экен да. 1,70ке жок экен, кудай кааласа. Туугандар, кайырлуу, ассаламу алейкум. Бурлатты тартып көрсөтөбүз, туугандар, бурлатты мына. Бурлаттын көрүп атасыңар баскан турганын. Бери кайрың, болду ошол жерден. Оозун какалап какалап бастырып коюңузчу. Ач жаныбаратты көргүлө, э. Туугандар, бурлаттын ээси менин жанымда. Бурлат Шамалдуу сайда, туугандар, Шамалдуу сайда. Нарын дарыясынан ГЭСтен өткөндөгү кайсы айыл эле бияк? Кум айылы, кум. Кум айылында, туугандар. Моңго катууга сүйлөй берсек, э? Кум айылынан. Ат жаңазы жаска. Жаңасы. 2017-жылы туулганда, таброзу менен Абакандан келген тайында. Биздин кол коем жакында тийди бул, кудай кааласа. Ушу кичине шартка байланыштуу кайра сатыкка чыгардык да. Сатыш керек болуп калды. Ошого сага чыгартып атабыз да. Жашы канча дедиңиз бунун? Жашы 4 жаш. 4 жаш, жаңасы жол ошондо, э? Аста 2 болуп калабы? 17 туулган, 2017. 2017 туулган. Балызында таброз. Кана, бери келиңизчи. Бери кайрыңызчы, кана. Мына 2017 болсо 5 жаш болот экен да, кудай буюрса, туугандар. Мына 2022, 5 жаш болот экен. Ошондо эки асы болуп калат экен, туугандар. Боюн көрдүңөр өзүңөр. Кашкабагын көрсөтөйүн, ден башын көрсөтөйүн, туугандар. Ичкен жеген жакшы эки аттын? Ичкен жеген 200% жейт. 200% жейт, э? Эки аттын чөгүн көрдүм дебесе керек бул. Арка куптар көрсөтөйүн, туугандар, мына. Туяктарын көрсөтөйүн. Түз бастырып коюңуз, ака. Соорларын көрсөтөйүнчү мына. Бери кайрап коюң. О, башын алып жүргөндөр жакшы экен, туугандар. Нары бери бир поворотторун көрсөтүңүзчү. Жеңил өзү. Жеңил дең, шабылбайт дең. Жеңил, а. Бул дагы жемге тое элек, жемге тоюш керек бул. 1 тонна, 2 тонна жем жесе анан ыргыйт да бул. Булар өзүнүн веси оор да. Бул бурлатты дарбызын жардыңарбы, жара элексиңерби? Дарбызын бир эки эми бизде көп чоң келе жок. Келиң. Ам чаканыраак келени жөн эле аралап өтүп кетет бул. Чаканыраак келеге жарайт жеңил, э? Салбады, бир эки салып көрдүк да мындай. Моюн союн бурабайт, барат түз. Жакшы экен. Үйүргө коюлган жок. Үйүргө коюла элек бул. Келиңиз, ака. Жерде бир айланып коюңузчу, оңго солго айланып коюңузчу, зардасын көрсөтүңүзчү, аттын жеңил туяк экенин көрсөтүңүзчү, кана. Ордунан кайрып. Мынакей, туугандар. Бул турган ат экен, туугандар. Нары бери чапкылап эми кыйнабайлы муну. Баасын айтыңызчы, баасын, бурлаттын баасын айтың. Баасын эми жакын эле кылып айтайлы, а? 7000 доллар деп атабыз да. 7000 доллар деп атасыз буну, а? Кичине азыраак. 7000 доллар, туугандар. 600 миңге бир аз жетпеген акча болуп калат экен. 600 миңге азыраак жетпей калат экен, туугандар. Польша кулундун пулу да. Ушул бурулат 1,70 плюс бою менен 5 жаш 7000 долларга басып коюлду.